саламатсыздарбы. Сиздерди күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып кетсем. 5 январда түнкүсүн Ысык Көл облусунун кээ бир райондорунда жана тоо кыркаларында кар жаайт. Калган аймактарда жаан-чачын болбойт. Күндүзү Чүй, Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын кээ бир райондорунда туман түшүшү мүмкүн. Батыш тараптан келген шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге чейин жетет. Садыр Жапаров үй камагына чыгабы. Кош бойлуу аялды иттер талап көз жумду. Атамбаевдин тарапташтарынын үй мүлкү камакка алынды. Ушул жана башка маалыматтар менен сиздерди кененирээк тааныштырсам. Атамбаевдин тарапташтарынын үй мүлкү камакка алынды. 2019-жылы 7-8 августта болгон Койташ айылындагы окуяларга байланыштуу козголгон кылмыш иштин фигуранттарынын үй мүлкү камакка алынды. Бул тууралуу 1-май райондук сотунан билдиришти. Камакка алынган мүлктүн тизмеси жарыяланган жок. Булак Назар News. Туура 1 айдан кийин Садыр Жапаров түрмөдөн чыгыш керек, себеби жатак абакка чыкчу мөөнөтү келди. Түрмө жетекчилери 1 эмес 2 жолу эсептеп чыгышып 5 февраль күнү жатак абакка чыгат деген справкасын беришти. Мындан туура 2 ай мурда мамлекетке чыккынчылык кылган деген айып менен 20 жылга соттолгон Алтынбек Муралиев жатак абакка чыккан. 10 жылга соттолгон Садыр Жапаровдун мыйзамдуу мөөнөтү 5 февраль күнү келет. Алтынбек Муралиев 20 жылга соттолгон мөөнөтү менен кантип 2 ай мурда чыгып кетти түшүнүксүз. Түрмөгө жыландын баласы жатпасын деген сөз бар кыргызда. Анын сыгарындай биз Алтынбек Муралиев түрмөдө жатсын деген оюбуз жок, жөн гана элдин баарына иштеген мыйзам Садыр Жапаровга да иштеш керек деген талап коебуз. Түрмөлөрдөгү элдин баарына колдонулуп жаткан амнистия мыйзамын жалгыз Садыр Жапаровга колдонбой жатышат. Президент 4 айдан бери мыйзамдуу ырайымды бербей жатат. Эми эл катары жатак абакка да чыгарбаса, аны эл көтөрүлүп кетүү коркунучуна барып такалат, дейт адвокат Замирбек Бекназаров. Маалымат булагы Назар News. Көңүлүңүздөрдү дүйнөлүк кабарларга бурсам. Трамп Иранга каршы аракеттерге даяр экенин билдирди. АКШ президенти Дональд Трамп ирандык генерал Касем Сулайманинин өлтүрүшүнөн кийин Иранга каршы аракеттерге даяр экендигин билдирди. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыкты. АКШ президенти телеканалдын бирине маек берип жатып, америкалыктарга кайсы бир жерде коркунуч туулса, мен тийиштүү аракеттерди жасоого даярмын. Бул бөтөнчө Иранга тиешелүү деп кайрылуу жасаган. Муну менен катар Трамп Вашингтон ирандык генералды өлтүрүү менен согушту токтотууга аракет кылганын билдирген. Ошол эле учурда президент АКШ Ирандын бийлигин алмаштырууну көздөбөгөнүн билдирген. Эске ала кетсек, АКШнын президенти Дональд Трамп ирандык аскердик стратеги, тышкы саясаттын идеологу болгон Касем Сулайманини дүйнөдөгү номер 1 террорист деп атаган. Касем Сулаймани Трамп Американын дипломаттарына жана аскерлерине кол салууга даярданып жаткандыгын айтып, аны өлтүрткөнүн мойнуна алган. АКШ аскерлеринин кынтыксыз соккусунан улам дүйнөдөгү номер 1 террористи Касем Сулаймани жок кылды деп теледен билдирген. Булак Назар News KG. Белгилүү актрисанын баласы угай атасы тарабынан аёз сабалганбы? Өзбекстандын белгилүү актрисасы Мадина Мухтарованын кичи уулу өзүнүн угай атасы тарабынан токмок жеген деген шек менен тергөө иштери башталды. Бул тууралуу өзбек массалык маалымат каражаттары чыгышууда. Булак Назар News. Microsoft 10 күндөн кийин Windows 7 оперативдик системасын токтотот. Бул эмнени билдирет? Microsoft 14 январдан баштап Windows 7 оперативдик системасын токтотот. Бул тууралуу маалымат аталган компаниянын сайтына жарыяланды. Компаниянын билдирүүсүнө ылайык, оперативдик системаны которууга колдонуучулардын 10 күнү бар. Маалымат боюнча колдонуучу эски система менен иштей бере турган болсо, хакерлердин колуна түшүп калуу коркунучу чоң. Ошондуктан компания эскини жаңыга которууну сунуштайт. Франциянын Вилья Катера шаарына жакын жайгашкан токойдон жаш келиндин өлгөн денесин табышты. Маалыматтарга таянсак, аялга иттер кол салып, ал көз жумган. Аял 7 айлык кош бойлуу болчу деп билдиришкен. Булак Эл Гезит KG. Кийинки чыгарылыштан амандашканча баарыңыздарга тынчтык, аманчылык тилейм.